Ташкөмүр шаарынын 75 жаштагы апабыз камалыптыр. Коңшулаш Ташкөмүр шаарчасында 75 жаштагы апабыз камалыптыр. Ушул кишинин келечеги кандай болот, көзөмөз алып берсеңиз. Мындайда ошол 70-тен ашкан апа камалганда мен да карап туруп анан кийин көп бир ойлондум да. Акылы толуп эле калган апа экен өзү. Небере тарбиялап, үйдө отурбай эле тынч эле депчи. Аны көпчүлүгүңүздөр билбешиңиздер мүмкүн, интернет колдонуучулар билет, мындай карапайым калк билбесе керек. Чоң алайда дейт, жерди бербейди, 10 гектар анан мүрзө кошо өтүп кетти, биздин ата бабалардын мүрзөсү өтүп кетти, көтөрүлгүлө чыкты, интернетте көрдүңөр да. Чакырыктар кылды, көтөрүлгүлө кокуй бербейди мына, ташыйып бербейди. Анан бизден жашырып атат депчи. Ал калп маалыматты таратып коюп, үйүндө отурат кылтыйыпчы. Анан кармап алды барып, кармап алды, эмнеге таратып атасың муну деп камап коюп, анан по-моему чыгарды болуш керек эле. Мен айттым эле, койгулачы, эмне кыласыңар ошол карган аксакалдарды камап десе, мен ушундай болуп атпайбы? Аны эмне кылабыз анан дейт. Элди ушинтип жалган маалымат таратып, ушинтип чакырык жасап атса эмне кылабыз депчи. Анан бир чети туура эле кылды, тарбиялап коюш керек дедим, кой депчи. Мен мисалы 55-ке чыктым. Мен отуруп алып ойлоном, тынчтык болсо экен, мамлекетибизде стабилдүүлүк болсо экен, ушу бала чакабыз, небере чөбөрөлөрүбүз жыргап жашаса экен кийин деп ойлоном да. Мен окшош эле ойлонуш керек эле ал деле. Акылынан кете элек эже экен. Анын жеке эле ал эже эмес, баардыгыңарды, кыргызстандыктарды бүтүндөй эле чакырат элем, тынчтыкты, андай жалган маалымат таратканды токтотуп мындай. Кичине эгерде чындап эле күнөө кетип атса, биз деле мойнубузга алабыз. Курубузду моюнга салып алып кечирим сурашыбыз мүмкүн, эгер туура эмес ката кетирип аткан болсок. Анан биз чек араны чечип атабыз. Бул өтө тоңкий маселе. Парламентке алып келебиз, ал эч качан жашыруун болбойт. Парламентте каралат. Анан кийин ошол жерден чечилет. Андан кийин мен кол коем, анан